Ассалам алейкум. Жолду парковка кылып алган Дордой. Өткөндө айттым эле, мына дагы жыйынтык жок. Мына заманбап парковщиктер. Булар охрана эмес, парковщиктер. Таза. Таза парковщиктер. Жолдо мынтип өткөнгө, басканга место жок. Жолдун жарымы мындай дөңгөлөк, темир Караван кетебиз. баардыгы менен тосуп алат. Мына элдин баардыгы жол менен жүргөнгө мажбур. Бир машинени койгон аз келгенсип, экинчи катарга дагы машина коюп алат парковщиктер. Антип эли сонун парковкага акча алат. Мына заманбап парковщиктер. Анан пробканы ушулар кылат. Дордойдун охраналары охрана эмес, парковщиктер, урматтуу мэрия. Бишкек шаарынын тургуна жолдор мынантип элдер машина жүрө турган трасса менен жүргөнгө туура келет. Анан пробка болбой эмне болот? Ушуну келип өткөндө видеосун чыгаргандай. Мына бул жагында тротуарды, эл баса турган жерди базар кылып алган, эл мынтип ондой машина менен тыгылып жүргөнгө туура келет. Кыбырайган жердин баардыгына, эл токтой турган жердин баардыгын место кыла берген.